Менин атым Гүлзаида. Ызаткан Жусупованын «Жашоо өзөгү» курсун окудум. Кураторум Элзат айымдын сунушу менен трансформация курсуна келдим. Курс трансформация окуп атып, өзүмө билим алган негизи максат койдум. Курс окуп атып, өзүм дисциплинага түштүм, өзүм максат койгонду үйрөндүм. Өзүмө жаңы чөйрө менен жаңы өсүшүн өзүм сездим, самооценкамды өзүмдүкүн билдим, ыраазычылыкка келдим, өзүмө бир осознанность келди, детская позицияда отурганымды билдим, өзүмө көп нерсени түшүндүм, кабыл алдым. Илим билим берген Ызаткан Жусуповага ыраазычылык билдирем. Курс бою колдоп, мотивация берип, убактысын бөлүп турган кураторума Элзат айымга терең ыраазычылыгымды билдирем. Ушул курсту окуган өзүмө группалаш кыздарыма терең ыраазычылыкты билдирем. Өзүм точка А да келгеним, детская позицияда отурчумун. Ыраазычылыкка, мындай ыраазычылыкты билчү эмес экенмин, айтыш мага мындай оор болчу экен. Точка Б мага көп нерсени мен түшүндүм. Ушул курсту окуп атып, мага өзүм мамиле түзгөндү үйрөндүм, балдарды түшүнүп, ар бир нерсеге маани берип калдым. Ар бир адам өзү окуса, өзүн өнүктүрсө, өзүнө билимден только ыраазычылык эле алат экен. Өзүмө, Элзат айымга, кураторума негизги ыраазычылыкты билдирем. Ызаткан Жусуповага терең ыраазычылык билдирем. Курс трансформация мага абдан жакты.